Ассалям алейкум, достор! Бля, бүгүн ой, Ютубка кирип карасам, каналым 100 подписчик деп турат го. Сүйүнгөнүмдөн өзүмчө эме жасагам го, бля, профиль. Эми ошо профилди коюп койдум, чекчейтип туруп эле. Кайф туруп калдым, мага негизи жакты да, бирок мына жерде обновить этсем, обнова болбой атат. Сал проблема болуп, мына коюлду акыры. Атайын неме кылдым. Менин Тик Ток каналым бар еще, Жакош Бр деген. Бул жерге мен баягы сүрөттү тандадым и тандап, бул жерде чоңойтуп, кичинекейтип, мына Кыргызстандын желеги көрүнүп туруш керек и «Игра Камеплик Раша» деген көрүнүп туруш керек. Бля, ошентип история коесуң дейт, нихуя дедим мен. Бля, история койгон менен азыр подписчигим аз дедим да, коюп койгонсуң го. Блек Раша скачать. Бля, братишка, Блек Рашаны удалить этип жүрүптүр да случайно. Бля, азыр кайтадан аны скачать этип и кечээ видео салгам го. Сюрприз, сюрприз, ублюдки! Король вернулся. Да, достор, туура уктуңуздар, король вернулся, Жакош кайтты. Короче, эми, бля, энем, бля, левел бар, жумуш бар, акча жок, бля, иштебей атат, бля, кичине эми, бля, сайын, бля. Ушул видеону толук көргүң келсе, Ютубка кирип «Блик Раша кыргызча» деп жазсаң, менин видеом сразу чыгат, сразу, мына, сразу чыгат. Неге мен жок болуп кеттим деп. Полосадан бул качса. Жерде эмелер чыгат и кийинки болбосо «Жакош» деп жаз. «Жакош» деп жазсаң, менин каналым биринчиде эмес, экинчиде турат 100 подписчик менен. Бля, ошентип, бля, установка болуп калыптыр го. Бля, кирдим, мегабайт скачать кылдым, ал жагын көрсөтпөй коеюн. Жарым саат дегенде скачать болду, жаман күттүм го. Анан эмне кылабыз, биягын эме кылабыз, мен паролун билбейм, ВКдан пароль эме кылып алгам, копировать этип чыгып, водолазга келип калгансың го, кой, водолаз кылып салайын деп, водолазга келип туруп эле кичине яхта алдым. Иштеш керек, акча табыш керек, үй бүлөнү багыш керек, семьяны эме кылыш керек, күчөйтүш керек. Семья бар, анын нигин алмаштырыш керек, ага акча керек, донат керек. Ошентип эле келип калдым. Эми мен ходкама кечээ мен корабльди көрсөткөм, аны билесиңер. Эми бул жакта контейнер деле, мындай контейнер көп төлөйт өзү эмеден караганда. Өзү контейнер түзсө жакшы болот, бактың болгону да. Если өзүңүн личный яхтаң боло турган болсо, выгрузка кылып, загрузка кылып эме кыла бересиң да. Анан мына жерде кирейт да, администратор ана мына дейт. Көрсө, бир Анна деген кыз администратордун эмесине и кредиттин видеосуна түшкөн турбайбы, ошону айтып аткан турбайбы, мен кредит администратор болуп кетиптир деп. Мына ошондой, типа ошондой деп ойлоп алгансың го. Кийин мына жерде эмеси бар эле го десем, жок. Анан йогурт болду. Анан, блять, бул жактан эмелерим мындай. Эми бул беркин нары жактан кирчик, бияктан оңой алып коесуң да, через стена да. Ошондуктан азыр ошентип алдым. Мына жерде акыркы ход уже, бирок мен каналым 100 подписчик болду. И еще мага бир подписчигим жазып кетиптир: «Духуң жетсе, — эмне дейт, — 100гө водолаз кыл», — дейби, ошондой дейт. Азыр эмесин ташайм го. Походу «100гө водолаз кыл да», — дейт мага. Эми эмне кылабыз? Эми кылсак, кылып деле кое беребиз. 100 күн водолаз кылсак, примерно колубузда бир 500 миллион жок, бир 300 миллион болсо керек. 300 миллион минус плюс болот да колубузда. Бирок 100 күн, элестеткиле, 3 ай, 3 ай 10 күн. Эми 3 ай 10 күн күн сайын видео чыгара берсем, че то эме болуп калбайбы. Бирок мага баары бир, кааласаңар 100 күн, кааласаңар 99 күн, канча десеңер деле водолаз кылып бере алам. Эми просто мындай контент адамды зериктире турган болуп калат да. Күндө водолаз кылганым, аны сатканым. Видео чыгарса, негизи адам деле тажап калат да ал видеодон. Ошондуктан бир аз өзүмө деле ойлоно тургандай эле эме болду. Анан эмне кылам, аны кылам деп кичине ойлондум. Эми башка айла жок, эми өзүңөр комментарий жазып кеткиле. Ушу менен биздин видеобуз аякталды.